кийшекте санитарлык нормаларды бузгандарга өзгөчө көңүл бурулат. Атап айтканда бет каптагынбай жүргөн жарандарга. Бул тууралуу 11 майда Бишкек шаарынын мэри Азиз Рахматов брифинг учурунда айтты. Маалымат кылайык, бет каптакпай жүргөндөргө 1000 сомдон 5000 сомго чейинки айып салынмакчы. Биздин талаптардын баары инфекциянын жайылып кетпеши үчүн жасалууда. Андыктан айтылган эрежелерди сактаңыздар, деп кайрылды шаар мэри.